Çok rahatladılar. Bir gün sonunda gireriz. Burasında ağalar olsun, ağaylar olsun, ustazlar olsun, aytan gip kineşimine. Uşunday bizleri jakşı deyirge, jedetene sözge. Andayım uşundayları köp olsun. Uşul ağaylardan salar algan, mıhtı-mıhtı deyin, uşul aramızda duran jaştardan, uşul ağaylardan da birerek darajara jetken mıhtı insanlar çıksın deyile. Halime azı bolsa, kesinlikle dağı bir bizden mıhtı ustazımız Mamet Hasan İbrahim Öğren. Geliniz ağay. Siz dağı bizden jaştardan devlette, içine güç koşup, sürüklerinde jakşı sözlerimizde ayta etmesi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hurmatlı atalar, hurmatlı apalar, baykayıcılar, yeni karınlaştık. Hurmatlı mektepin okusçuları, hurmatlı ecebeler. Hoş geldinizler. Birinciden kolay başlıyor. Bu cevge geliyor da ve kolaydın elbette. Cazgan için tarzlar menen nasip. Geliyor da olsun olmasa. Onda ecebe gelip, kim oyla otur gelip sizler menen görüşürüz. Bırak kolay başlıyor. Gelip, bağırlaştırağız. Aldı da ötketken ait mayramızda kutlu olsun. Aman bir okumaya okuyamayla başlayayım. Bir oruz. Oruz papugay satı oldu. Papugay satı oldu. Aman ötken benim bayağı papugayla su vereyim, cel vereyim de kesele papugay. Assalamu aleyküm de öyle gündür çıraşırdı. Ulam gürgün de öyle assalamu aleyküm de çıraşırdı. Ve bana Kırgızistan satı oldu. Müslümanlar. Aman oruz şimdi gelipken daha kim çıkmakın işini var. Turvay datken. Dünyaya papugay satı aldım ve ailemde getirdi. Cingetliği başladı. Yemeğe bir görgün sayılın assalamu aleyküm de verirken bunu kan dayıklayıp dese bayağı hem aydat geldi. Çin çıkmaktan bir şey aydat geldi. Alpar dağının dayıklıydı. Oluştum. Çüpürüklerin bir kapasının üstüne cevap verdi. Anam vericaktan görün böyle susun beri ona cemin beri verdi etken. Ertemenin geçinde, ertemenin geçinde beri verdi etken. Anam o şantı 30 gün boyu yaşam dayıklarken. Görgünde bir papugay assalamu aleyküm de verirken. Anam 30 günden gün geldi ona açtıken de. Anam 30 günden gün getirdi bana çüpürüktü açsa. Assalamu aleyküm ve rahmatullahi barakatuh. Oruzunuz kavuk olsun. Hansada oruzunuz da kavuk olsun. Narkayda karmana oruzunuz da kavuk olsun. Hem ne demekçiyiz? Arpanın taşını tereyin, armanım aytıp vereyin. Arpanın taşı bir tavak, armanım aytsan bir sıvap deyip durup, 100 yıl burun aytmanı konuşun. Ama bırak Kırgızistan'da kıdırıp, arcak vercaktı görüp, ağaylarımla, çalpı ballarımla kıdırıp geldim, ona bunu ben vurdum. Buğdaydın taşın tereyin, buğumdu aytıp vereyim. Buğdaydın taşı bir tavak, buğumdu aytsam, min sıvap deyip durup, min degen sıvaklar çıktı. Min sıvap degenin içinde, bunun içinde mal da var, cılkı da var, it de var, namsalı, mayran kol degen bayke, Taygan bakkan bayke gel. Kırgız'ın taza taygan bakkan bayke gel. Oşol bayke aytat, Kırgız'ın taza tayganı çok oldu dey. Sakrovni taygan Kırgız'tan'da çok oldu. Bir el oşol kişi de var gel. Bırak anı dağı tepki son kölde carışka katışkanda birinci orunda alganda $7,000 sorganken, berbe koyganken, oşol 3 günden giyin urdap getip kaldı. İt yok. Kırgız'ın taza tayganı yok. Karabayır kasanak degen ak bol kaldı. Kırgız'ta. Manas atalarız dingen, Batırlar, Almanbet atalarız, Semetay, Seytek, atalarımız ringe nak bulma. Bırak Alat tabi hazır Kırgızstan'da. Kırgızstan'da çok. Alat çok oldu. Araplardan misalı Peygamber'sine aitken sözü var. Muhammed Peygamber'sine aitken sözü var. Al-Khayru maktubun ala navasi il-Khayr ila yomul kıyamat. Cakşılık kıyamatta çeyin, cılkının mandayında, tarzında cakşılık cazılgan değil. Şimdi de bunda garap bir konu yok. At cılkı, işten süt bulup, cesen yet bulup, ondan giyin minsen mingiç bulup. Satsan akça olup, ondan ki canında cürse coldoş bulup da, mesela bunda karak gelecek, kıyamakta çeyin cılkıda cakşılık var degen de, Araplar o şoka karmak durup saktap kaldı attı. Hazır Araplar atı kança milyon buldu, ben gördüm. Girip gördüm, 5 milyon. 5 milyon dolar buldu. Karasansız da o şoka, Peygamber'in ayıklarından beri cılkıda mani verip saktap gel attı, ne 5 milyon dolar buldu. Ha bizdeki, at desek atız, it desek itiyiz çok buldu. Bunun neden? Haydi gördükten bulup etti. Ozonluktan bol türen, ben nin aittim gel odak boldum. Yani mal cönümde ayıp ayın isterim, gönlüm isterim çürüp, ne it itmenel, cılkı cılkı menel, blokço. Bizden çık, 14 dönüm ağı bağlı, bağısı bıçıl bağın. Buna mojete, ballar ıstar ıstırat, kulayın dövse çık. Bir adamın bağısı bıçıl baydı gel. Bir adamdaki milyar dolar mı? Çok. Türklerin bir cakşı aitkan sözü var gel.
bizim bayağı 55 milyon dolar karşı olup kalanda ошол Карстанды корасына сүрүп деп туруп биздин өкмөттөн делегация алыптыр. Барып Карстанды коруу боюнча ошондо түрктөр отургусу айтыптыр. Силер бир адамдын баасы канча экенин билесиңерби деп. 1 миллион бу жок, 5 миллион бу, 100 миллион бу, миллиард бу жок. Адамдын баасы ушулбай. Силер бизге Османский империя түрктөрү отканда канча миң киши жибергендер деп билесиңерби деп. Дегенде жок, аны да тарыхта да жакшы билбейбиз да, жок дептир. Ошондо 12 миң киши жиберип 11 миңи соолат дептир. Ошон үчүн бир адамдын баасы ушулбайт, биз 55 миллион долларды кечирдик дейт экен да. Анан ансы кандай? Могу жерде артта турган балдар кыздарыбыздын урматтуу ата-энелер, баасы ушулбайт. Балдарга азыр көңүл бура турган убакыт келип калды. Саруу үйдөгү саруу баруу жоголуп кеткен болсочу, эртеден таң атканча уктабай калабыз го, кайсы жерге барып тыгылып калды экен, эмне болду экен депчи. Бирок азыр балдарыбызга көңүл бура турган убакыт келди. Адамда 3 ашказан болот. Бир ашказан башта болот, аны илимге толтуруш керек, бир ашказан төштө, аны иманга бир ашказан курсакта болот, аны тамакка толтуруш керек. Тамакка Кудайга шүгүр, тамакта бир жерде отурганда тойлордо 19 тамак ичилет экен. 19 тамак бар экен. Бир мезгилде жанагы союздан жаңы чачылган мезгилде эгемендүүлүк алганда эмне шекерге, унга күчүбүз жетпей калган. Биз ошондо Египетте болуп калдык. 92, 93, 94, 95, 96 жылдары бир азап болду. Египетте болуп калдык, келсек элдердин кебетеси кеткен, кийгенге бут кийими начар, кулагынан сөйгөсүн жулуп кетип аткан Бишкекте билесиңерби? Жанагы эменин Норка тумагынчы, Норка тумагын жумага чыгып туруп, анын үстүнө кайра белки солдатский тумак кийгизип койгон, ушундай бир шапке кийгизип койгон бир балакет заманда жашадык. Бирок азыр Кудайга шүгүр, курсак тойду, бир үйдөн үчтөн машина чыгат. Мына биздин айылда кээ бир үйлөрдө, мына биздин айыл кичинекей айыл, үчтөн машина чыккан үйлөр бар. 8-9 машина чыккан үйлөр бар экен Бишкекте, карасаңыздар. Кудайга шүгүр, курсак тойду, бирок биздин небиз ачка болуп атат, жан дүйнө ачка болуп атат. Алар куштуу атынан аташ керек, адам сыңдуу адамча жашаш керек, жакшы турмуш өзү эле келбей тура, жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек дейт го. Жан дүйнөгө төңкөрүш жасап туруп өзгөрбөсөк болбой атат. Кыргызстан өссүн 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 деп атабыз, бирок өзүбүз өзгөргөнгө аракет кылбай атабыз. Окуй айтабыз, мына бул жерде бир адамдан бир китеп болгон турбайбы былтыр, пандемияда болуптур. Неме айпер айтып атканына караганда пандемияда болуптур. Окуу деген жок болот чын эле. Биздин кармаганыбыз сотко, мына балдардын немесин мектептеги балдарды айталы, рекет кайдан жаман жак эмнеден чыгып атат дегенде, мына биз мына азыр талант менен дагы тааныштырабыз бул жерде талантка. Биз Нарын областында кыдырып, айылдарды кыдырып келсек, мектептин ичиндеги балдарчы 17 саат ачык айткылачы суранышты. Биз билип алалы дедик да. Эң көп отургандар 17 саат интернетте отургандар бар. 600-700 сом немеге салат, соткага неме единица салат. Бирокчу 600-700 сом өмүрү бир китеп сатып албаган бала сатып алып бербеген ата эне бар экен да. А эгерде окутпасак, биз окутпасак анда Кыргызстандын өнүгүшү өтө оорураак. Кудай таала Куранда айтат: азыр өзүңдү өзгөдөн өзүңдөн башка деген тема сыяктуу келбедик бул жерге. Кудай таала Куранда мынтип айтат: инналлаха ла югайиру ма бикаумин. Өзгөрүү дегенчи, өзгөрүү деген момундай экен да. Инналлаха ла югайиру ма бикаумин хатта югайиру ма бианфусихим. Алла таала эч качан өзгөртпөйт ал коомду. Алар өзгөрүү, өзгөрүү нафсин өзгөртмөйүнчө ал коом эч качан өзгөрбөйт дейт. Өзгөрүү деген эмне? Эки тараптан өзгөрүүлүк болот экен да. Бир тарап форма, ийим менен өзгөрүү болот экен. Ийимди өзгөртөсүз, азыр мурун азыр мурдун деле өзгөртүп коет баягы. Шүштү айтам, көрүпсүздөрбү? Көзүм деле сырткы кебете менен өзгөрүү. Мен калпактын ордуна тумак кийип койсомчу, сырткы форма өзгөрүү да. А бирок ич менен өзгөрүү. Алла таала бизди ичибизден өзгөрмөйүнчө, ичибизден өзгөрмөйүнчө эч качан аң сезим менен, жан дүйнө менен өзгөрмөйүнчө эки тараптан өзгөрүү болот экен. Бир сырт менен өзгөрүү, экинчи тарабы жан дүйнө аң сезим менен өзгөрүү болот экен да. А жан дүйнө аң сезим менен өзгөрүү сөзсүз түрдө окумайынча болбойт эч качан. Ал үчүн урматтуу эжелер, агайлар, ата энелер, могу артта турган балдарды окуталы, келгиле үндөйлүү балдарды окуу жарыштарын, китеп жарыштарын кылалы. Биз Нарынды кыдырдык, Нарынды кыдырып, Нарын ичиндечи 11 жыл окуп бир күтөп түтпөгөн балдар бар экен. Мына чекесин 99, мына азыр могу жерден кол көтөрүп ким канча китеп бүттү десек да билбей калат да. А эгерде келечек Кыргызстан өссүн, Кыргызстан мамлекет башчылары мындай кылды, андай кылды, тигине кылды, мындай кылды деп жалаңдап атабызбы? Бирок азыр өзүбүздүнкө өзгөрмөйүнчө эч качан өзгөрүү болбойт экен да. Ошондуктан бизди өзгөртүүнүн жолу
жалгыз гана өзгөртүп чыгып окуу менен болот экен. Анткени Кудай Таала Куранда эмне кылган? Окуу деп буйрук берген да. Окушуңуз керек. Айланайын немелер, балдар, кыздар, силерчи эрте-эрте кыймылдагыла. Эрте-эрте кыймылдабасак мусулмандар жата берип азыр ушундай болду. Бир окуяны айтайын. Мусулмандар ушул абалга келип калды да. Бүт өлкөлөрдө дүйнөсүндө ушул абалга келип калды. Жата берип атып бүт кайдыгерлик 85% Кыргызстанда кайдыгерлер жашайт экен. 5% эл үчүн жер үчүн мугалимдер тигилер булар эл үчүн жер үчүн. 10% шулундар. Эгерде кайдыгерлик кыла берген болсок 10% үстүн шулундар биздин үстүбүздөн иштейт экен да. Ошондуктан кайдыгерликти токтотуш үчүн келип окуш керек экен. Эрте-эрте кыймылдайлы. Еврей, христиан, анан мусулман үчөө эмне болот экен? Үчөө кошуна экен, дос экен мындай. Анан үчөө тоого чыгып тетиги тоого барып тоодон анан кечке жок үңкүрдө жаталы деп келгенде тамактарын жеп анан кичинекей эле тоголоп кичинекей мындай таттуу калып калат экен дейби. Ал таттууну үчкө бөлгөн бөлсө баягы таттуу жебегендей болуп калат экен да. Анан эми үчөө сүйлөшөт экен, келгиле азыр жаталыдагы ким жакшы түш көрсө ошол жесин, бирөө иштейли дейт. А болуп тур деп жатат экен дагы, жатып туруп анан эртең менен уктап турат. Уктап турса еврей айтат экен да, шундук түш көрдүм дейт. Муса пайгамбар, еврейлер негизи Муса пайгамбардын артынан ээрчийт го. Муса пайгамбарды түш көрдүм дейт ушунда. Муса пайгамбар түш көрүп туруп ал мени алып алып деп Турсина деген Египеттеги чоң бир бийик тоо. Турсина тоосун алып чыкты дагы Турсинанын үстүнөн көрсөтпөгөн нерсени көрсөт, шундук нерсени көрсөттү дейт да. Дегенде белки неме христиан айтат экен, сен кечтик эмес келди. Түндө түшүмө мага дейт Иса пайгамбар келди дейт. Мени алды дагы сен тоң биякта калат дейт, экинчи кабат асманга алып чыгып кетти дейт да. Экинчи кабат асманга алып чыгып кетти да, экинчи кабатта асман, биринчи кабат, экинчи кабат асмандар эми айтпай да коеюн, мен айтпай да коеюн, силер укпай да коеюн, шундук нерсени көрсөт дейт. Биз анан тиги мусулмандан сурайт экен, сеники эмне болду десе дейт, достор дейт, түндө түшүмө дейт, тиги Мухаммед пайгамбар келди дейт, мага айтты дейт, бир досуң Турсинага кетти, бир досуң тиги экинчи кабатка кетти, тигини жеп кой деп жеп алды. Анан аансыганда эртерээк туруп аракет кылбасак оозу устай эртең кумтор кетет, сүзүсөлөт, эртең тигил кетет, бул кетет, эртерээк аракет кылалы. Айланайын ата энелер, ооруки балдардын азыр өйдө түкүрсөң мурут, өлдө түкүрсөң сакал деген кеп бар. Бияк айтайын десек бияк айтайын десекчи, тиги балдарга айтайын десек бияк калат болуп атат да, мондай өйдөлдөй. Анан могу немелерге, балдарга, кыздарга айта турганыбыз окугула, көбүрөөк окугула. Мына 30 китеп, 131 китеп, 173 китеп окуду менин немемде, группамда. 30 китептен чекесинен окуп атышат. Мына 30 китеп Азиянын арыстаны, андан кийин биз эмнеге муктажбыз, маркумдар үнү, кел 30 китептичи көрсө 23 күндө бир кыз 23 күндөчү 30 китепти бүтүрүп койду да, окуса болот экен. Мына азыр өткөндө Ак Талаага барсак бизден чыгат экен, кылсак болот экен. Ак Талаага барсак биз Элнура деген кызы таң калыштуу минутасына, жана тез окуу эрежеси бар эмеспи, окуталы могу балдарды. Мына минутасыначы бир минутанын ичинде 216 000 сөз окуп атыптыр. Китепти жеп атып, китеп жейт дейт го, китепти жеп атыптыр да. Тиги карасаңыздар 173 китепти окуган ошол кыз экен да. Караңыздар, анан эми 400 000 чейин окуса болот экен. Анан балдарыбызга салалы. Сиздер мен мисалы азыр балдарыңыздарды эгер окута турган болсоңуздар акчасын 60 000 сом союп салып атпайбызбы? Жылкыны өлгөнгө союп салып атабыз, тойго дегендечи балакеттей. Тетиги мисы бизден албашылык туугандар нарында айтсакчы түштөндүрүү деген балакет бар. Өй жебесе делечи улам 5 000 сайын кирип элечи 20 түштөндүрүү болот. Айланды кетирет да. Ошол түштөндүргөн 20 койду, 22 козуну үйлөнүп аткандарга берип коюп 2 түштөндүр. Бери жагынан немесин жылкысында берет, топосунда берет, ортосунда 20 түштөндүрүү берет десең, башты иштетип башкача кетпесек болбойт, ысырапка каршы иштебесек болбой калды. Анан келип алып элечи атактан, мына мисалы андай жөнөкөй нерсени Кыргызстанда да айтып отурса арман көп да. Жөнөкөй нерсени айтайын, мына немеге эстелик коюп атпайбы? Аталар өтүп кеткенден кийин, апалар өткөндөн кийин эстелик коюп атат. 14 000-24 000 долларга эстелик койгондор бар. Эми ошол таш ичине кирип чыгабы, көрдүн ичине. Андан көрө аталарга өтүп кеткендергечи, өтүп кеткендерге соолу тийсин десек, ошондон көрө моореки мектепке алып келип туруп мектеп курсак жакшы болмок да, садик курсак жакшы болмок. Мына азыр келечекте садикте проблема болот. Неге?
Анткенише, мына мен 2011-чи жылы Нарынга келип атканда 1-чи класска 94 000 бала кирип атты. 1-чи класска. Азыр канча 1000 бала кирди? 153 000 бала кирип атты. 10 жылдын ичинде кандай секирди? Эми 200 000, 300 000 киргенде эмне болобуз мына? Нарында мен мектеп класстар жетпей, биремеде 52 бала окуйт экен. 53 бала окуган, 49 бала окуган класстарда. Анан биз эми башыбызды иштетипчи. Келиңиздер, ынтымакка, туруш салаш, айылда күбү-күбү тиги жагытып бирөө жакшылык кылбай, жакшылык кылбагандын артынан мушактамай, тигинин артынан мушактамай, балдарчы, балдар бизди туура атат. Арттагы рекет мен мисалчы, рекет бири-бирине чоң чуңу. Азыр кыздар кыйын болду. Баягында интернет карасак бетке тепкилеп жатат. Бул деген болбой турган нерсе. Сен күчтүү болсоң, эртең сенден күчтүү чыгат. Сенден күчтүү чыгат дагы адамды жонуна, ордуна коёт. Ошондуктан биз бир морекши кайсылайбыз эмес, уру, кайсыл уруга карайт. Ардам. Я. Ардам атакал. Ардам. Ардам бе. Карасаңстан, ардам атанын ичинен дагы бөлүнүп кетет да биздин ичи. Анан ошо бөлүнүп жарылганды коюп балдар рекеттикти токтотуп туруп окууга берилди. Мына азыр интернет жөнүндө айтайын. Мындай мун таштай турайчы. Интернет жөнүндө айтсамчы, моу интернет бычак сыяктуу. Бычактычы. Балдар, бычакты эки нерсеге колдонсоң болот. Бычакты нан кесип жесең болот, алма кессең болот, эт кесип жесең болсо кой сойсоң болот. Бул пайдага иштеп атасың. А бычакты экинчи нерсесичи, көчөдөгүлөрдү сайгылап, андан кийин киши өлтүргөнгө колдонгонго бар. А интернет ошол сыяктуу, бычак сыяктуу. Эки миздүү бычак сыяктуу. Жаманга да колдонсоң болот, жакшыга да колдонсоң. Жакшыга колдонойюн десең мына. Мына агайлардын китеби. Карасаңбы? Мына китеп толтур. Мына жана мореки достижение максимум брайн трейсинин немесин агай Нуржигит агай жана айтып берди силерге окуянычы көп эле окуясын айтып бербеди мына өзүңдү немеге тарбиялаг кыргызча китеп десеңер мына кыргызча китептер турат правы кылыч самурай ким окуду о келген келген ким окуду азия арыстанын ким окуду я маркумдар үнү теңир манасты ким окуду Тенгри Манас деп бул жердечи, Тенгри Манас, Кудай Манас деп берилер туура эмес түшүнүп алып атат. Ашым Жакыпбековчу. Тенгри Манас, Кудайчыл Манас деген нерсе. Тенгри Манас болсо, Кудай Манас болуп калмак да. Бирок Тенгри Имам Роббани деген болгон да. Кудайчыл Имам дегенди билдирген. Бул жерде ошо Тенгри Манас, Тенгри Манастын ичинде аябай жакшы көркөм адабият сөз шундук Манас жөнүндө айтылган. Карасаңыз, алхимикти ким окуду? Аны балдар карачакчы, жакшы. Эмне үчүн ооруйбуз? Окуларбы? Андан кийин кара сөздөрдү ким окуду? Кара мисал, жетилген курак, узак жол, адам болгум келет, таштаба чапаке, болор баланы окумуштарбы апалар? Эжеле. Я. Балага жаман тарбия берүүнүн жолучу. Балам мени түшүнбөйт. Ошолорду айталы мен мисалы. Көрүңүздөрбү? Аселди ким окуду? Асел кандай экен? Иман жолуна чөп экен. Элдер атнесинен ажырайт экен. Sen Martin kim? Kaç ayda okudun bile neyiz? Maşallah, kaç. Olar böyle. Öğren, 74 kitap okumaktan bala 704 kitap da okuyor. Buna bakaylardan, buna Jogor'da ki Mırcıgıt Ağay Aytkan'da bakay, tavuldular, İrlanda'yı ciltler, caş. Балдар чыгып туруп окууга айылдан чыккан эле балдар келип турупчу элдерди окууга үндөп койду окутмайынча Кыргызстан эч качан мына карасаңыздар мына китеп Малайзиянын өнүгүү сырлары биз эмнеге муктажбыз эмнеге муктаж экенибизди билип алыш керек э эмнеге муктажбыз биз доско муктажбыз биз эмнеге муктажбыз биз духка муктажбыз монтип келип туруп бири бирибизге мотивация бериш керек биз эмнеге муктажбыз биз сууга муктажбыз биз эмнеге муктажбыз биз иманга муктажбыз биз Кудайга муктажбыз балдарыбызды эгерде балдарыбыздычы өрүкө мореки айылдагы өрүкө балам биздин мынча өрүгүбүз бар алмурт бар өлбөйбүз балам кудай буюрса башка караганда жакшы жашайбыз деп балдарды өрүкө алмуртка байлай берсек алмага байлай берсекчи байлай берсек банкрот болуп калышыбыз мүмкүн мөмө чыкпай калат экен да а бирок балдарды кудайга байласак балам биздин кудайыбыз бар кудай дейли кудайга байлана деп кудайга байласак кудай ал өлбөйт дайым тирүү да Ошон үчүн балдарга тарбия берүүдө биз эмнеге муктаж экенибизди да билип коюш керек болуп атат. Биз илимге муктажбыз, биз доско муктажбыз. Түрктөрдүн жакшы сөзү бар. Адам жакшы жашоону өтөйүн деген болсо, үч нерсени жакшы тандаш керек депчи.
bir eşin jakşı tandaş kerek de, joldoşun, ayalın, güyösün jakşı tandaş kerek de, ekincisi işin jakşı tandaş kerek eken kesip de, üçüncüsü dostun jakşı tandaş kerek eken de, dost jakşı tandaş anan iyilik ejetet eken. Anan ansanda bizdin muhtaçlıklar bana bitpoy kalgan ömür, namaz, namaz jönde aytıp ketençe, ana 30 yıl boldu egemendüülük alganımızga, musulmanbız dep aytabız, бирок мусулманчылыгыбызды дагы эле билбейбиз. Мы деген тамгасын билбей атабыз. Эртең Кудай Таала сурайт, ар бирибизге акыл берген, мына намаз, намаз жөнүндө китеп бар. Китептер чыгып атат, абшүкүр ажыга акшап атат, чубак ажыга акшап атат, максат ажыга акшап атат, акшап сайрап, сайрап, сайрап атат. Дагы эле өзүбүзгө келелекпиз. Биз могул сыяктуубуз да. Бир эме бир жигит, жакшыраак жигит неме тобо кылып бычакталып алып, бычакталып алып мечитке кирет экен да. Meşitke giretken ama meşitke girse bağımdat da ertemene ki bağımdat namazında. Ama ne elder müntü oturat deyip, elder müntü otursa ama ne öy, Müslümanlar var mı deyip girip. Ama ne çıkıp onu çıkmayıp korkup, öy, öy varsınlar mı? Ne çıkıp onu çıkmayıp, öy aytmayızlar varsınlar mı? Ne çıkıp onu çıkmayıp, bir geçten an bir 80 yaştan ötüp kalan aksakal, men var mı deyip kendine cürümüz eşke dedi, ona eşke alıp çıkıp et kalıp. Ama eşke alıp çıkıp durup ona bir geçte tiyaka baratken, bayağı bala aytatken, ata ata, мен тиги жаман иштерди кылып жүрсөлөм тобо кылайын дедим эле бир неме курбандык чалып кой сойупчу тобо кылып мындай жакшы киши болоюн деп атам ушуну бир союп бере калыңызчы шариаттын шартына тууралап деди десе баягы аксакал сүйүнүп кетип чапанын чечип ыргытып туруп анан бисмилла аллах акбар деп баягы койду муустайт экен да муустап эметип туруп анан немесинин терисин кичине сыйрып сыйрып мен болом бычакты карма дагы мен терисин сыйрып турганча тияктан дагы бир мусулманы чакырып келе калды деткен да дегенде анан баягы кичине чала була кызуу экен да бир кичи келип туруп анан дагы киреткен мусулмандар барбы дейт экен десе эч ким чыкпайт колу кан бычаккан мусулмандар барбы дейт эч ким чыкпайт барсыңарбы десе элечи бүтүп барып тиги имамды карайт дейт имамды карап бүтпөйм десе имам мынтип коет дейт эки ракет намаз окутуп койсом эле мусулман болуп калмакмы мени карайсыңар дейчи анан ансыгандай мусулманчылыгыбызды ушундай билбей атабыз таанып айтабыз мусулманчылыкка кайтыш керек өзүбүздүн намазыбызга кайтыш керек ассалату пайгамбарыбыз айтат аттахарату мифтах салат таарат намаздын ачкычы ассалату мифтахул жанна дейт намаз болсо бейиштин ачкычы дейт бейиштин ачкычын ала кетиш керек урматтуу бир туугандар биз могул жерде мен нарын областында казымын айтып кетпесем болбойт дин жөнүндө кудай жөнүндө айтпасам болбойт жөн эле келип турупчу кудай жөнүндө бир жерде барып туруп тамак ичилген болсо дейт бир жерде кудай жөнүндө сүйлөнбөсө дейт ичкен тамагың өлгөн эшектин айырмасы жок дейт да пайгамбарыбыз айтат көрүңүздөрбү ансыгандай бир жерде сүйлөгөндө кудайбызбы биз кандай шүгүр эй дүйнө жүзүндө 12 000 дин бар көп эле атеист болуп элечи же европаны кыйратпадып же болбосо динди кыйратпадып кээ бирлериси деги эле мындай эле тургусу келет да мусулманчылыктан мындай алыс болуп оолак болгумуз болгон келип сүйлөшө кетсең бир окуган китеби жок десең же орусча бир англисче же бир тил билбейт десең анан эле мындай атеист болгусу келип элечи жок андай кылбайлы пайгамбарыбыз жана ачкыч намаз бейиштин ачкычы демекчи бейиштин ачкычын көтөрө кетели ала кетели бул дүйнөдөн 75 жаштагы үч аксакал кыргызстандан америкага барат экен америкага барып туруп анан тиги америкадагы бийик бийик этаждардан 100 этаждан 75 75ке чыгып атып 75 орундан номер алат экен гостиница алат экен анан бирок тиги эмеге жаңы салынган этаж экен ошол жерге жазып коюптур эгерде кечигип калган болсоңор кечигип калган болсоңор 12 кечиксеңер кирбей каласыңар депчи анан ошентип туруп баягы үч аксакал кыргызда тияк биякты кыдырып жүрүптүр келсе бир болуп кетиптир кечигип калыптыр анда давай чыга берели деп үчөө сүйлөшөт экен 25 чейин сен айт 50 чейин мен айтайын 50 75 чейин мен айтайын деп үчөө сүйлөшүп алып бөлүшүп алыптыр анан чыгып келип 25 чейин баягы айтып барат экен жер кап бала кезде момундай болдум мектепти мынтип бүтүрдүк андан кийин мектеп бүткөндөн кийин мындай университетке кирдик деп жыргап кетет экен 25 чейин үйлөндүк 30 үйлөндүк анан балалуу болдук мындай болдук деп туруп 50 сакылдатып тиги айтып келет экен эптеп чыгып келет экен 50 нары анан үчүнчүсү айтып баштайт экен анан эптеп баягы кыйналып буттары талып байкуштан кетип баратат дейт кетип баратат 61 62 63 71 сүйрөлүү өтө оор болуп баратат үчөөнөчү анан 74 келгенде эле анан баягы ыйлай эле баштайт экен ушул жерине 70 келгенде неберем карабай калды бала карабай калды бут ооруду тиги эле ооруду бул ооруду дарынын ичкенин айтпа давлениянын көтөрүнүн айтка деп туруп анан ыйлай баштайт экен анан эле боздоп эле ыйлайт боздоп эле деп эле боздоп эле ыйлайт дейт анан бир кезде эмне болду айтчы эмне деп андан да жаманын айтайынбы дейт айт десечи ачкычты биринчи этажда унутуп калыптыр карасаңыздар биринчи этажда тиги америкадан
kayra düşüp çıkış orada. Anan asıkanday, yol dünyadan bir getkenden giyin ekinci kayra kayıt gelmeyiz. O zaman için meyiştin açıkçısında ala getin ister, namaz degen gitsep durak, paygambarsın ömür boyan durak, böğrü yeneğinin kıyalı, ayavay Kırgız'dın dilinin bayekenin uşul cerden gelip gördüm da. Karasanslar Kıtay'dın filosofyasın Kırgızca dilge düşürüp koyup durdu. Kırgız dili, Kur'an'ın oturup onda cekil oturan Kırgız dili, bay dil deresi aitsak bol otta. Kıtay'dın canağınca ilograf mineçe, çığırçı nemet otkan, cazıl otkan, Kırgızca oturup otkan gitip, karasanslar oku koymuşlarca. Apalar, iyiceler özgü çok şükür eken bir böğrü, böğrü nemesi, güyesi ölüp kalattı. Erkek karşı ölüp kalattı. Anan burdun oşonun içindeki baldarın dört balasına tarbiye vergeni yönünde cazma. Anan bunu karşımızlar. Anan emi özüm de oku. Özüm üstü man arafa, nafsa ufa, kod arafa, roba aldı. Kim özüm cakşı bilgen bolsa, al kudayın cakşı bilgen. Anan özüm de oku diye karşımızlar mı? Bir ölçülerin önsüzlüğünün sırları. Kitepler çıkıyor da, aylanayın okuçlar. Bu cilde cakşı iken, okuganlar var iken. Kulağına şükür buna. İnternet karasanslar mı? Ben buna. O yüzden aytayım. Buna iki papka var. Bir papkada karasanlar Orusça Kırgızca. Buna. Bir papkada karasanlar başka yeldin. İngilizce, Türkçe, cana başka dilde karasanslar. İçinde açsanlar min diken papka. Açsanlar mı hepsalar? Filosofi boyunca açsanlar. Din boyunca ait kılacak mı? Açsana buna içinden çekesinden tavuz. Sizler baldar girgende gördüler bu vaktinler getirmeyin. Baldar aynen aynen okuçlar okula da açın. Kırgızistan'da götürünler gelelim. Götürünler gelse de açın. Okuyun buna 74. O zaman sonun eken de. Kırgızistan'ın celeğin götürüş için canakı sportsmenleri biz. Aysulular, canavaşkalar ne götürüp? Kırgızistan'da iyile vatat, güreş vatat, desoluğu get vatat. Turalım bir okuyan aytayın da hemen cevayın. Adlet degen beni süyündürgen bala. Adlet degen bala Kıtay'a bundan 3 yıl murun. Чемпион болду. Кытайга эмнеге жарышка барат? 14500 киши жарыш чуркайт. 42 километрге чуркайт экен. Ошондо эки бала барат экен, Жомарт деген бала экөө барат экен. Карасаңыздар Жомарт экөө барат дагы, анан 20 саат ачка жүрүп, Жомарттын давлениясы түшүп кетип кирбей калды. Башка. А, деги Адилет кирип калат экен. Ошондо Адилет турганда дейт, артында тизилип турганда, "Э, Кудайым, барачы. Мен ошого менин жан дүйнөмдү ыйлатты." Карасаңыздар, "Э, Кудайым, но жаңы жылдын алдында декабрда экен да. Жаңы жылдын алдында Кыргызстаныма бир 7-нчи орунду алса алып барсам болот эле деп атам" дейт да ичимден дейт. Деп ичимден сызып атам дейт. Анан кой берди дейт. Кеттик дейт. Чурп атабыз, чурп атабыз, чурп атабыз, чурп атабыз дейт. Анан 38-нчи километрге келгенде Кытай экөөбүз чогуу жарыш бараткан экөөбүз 38-нчи километрде 3-нчү топко кирдик дейт. 3-нчү топко киргенде ичимден дейт. Эй Кудайым, 3-нчү болуп калса деле жакшы болот эле деп чуркап бараттам да. Ошондо бир аз чуркагандан кийин 39-чуларда немеге өттүм дейт. Анан чуркап баратканда капталдан чу деген атка дем болот деген барго. Капталдан тиги жоомак кыйкырды дейт. Эй Адилет байке деп ыйлам сурап кыйкырды. Чуркай бергиз, сиз биринчи келесиз деп дейт. Карачы экөөнүн байкуштун бири бирине сүнөмөт откан бирок бияктан кыйкырып үн чыкты дейт. Ошондо кой берип турмун дейт карасаңыздар. Кетип турупчу келгенде эле мына камералар шакылдатып тиягынан биягынан тартып атат дейт. Бир кезде посольстводон келип туруп эй биринчи орунду алышым менен куттуктайбыз деп басман кыргыткандан анан биринчи келгенимди билдим. Ошондон анан ыйлап ийдим дейт да. Көрүңүздөрбү? Анан желек көтөрүп ошол жерде көрүңүздөрбү? Анан анысы кандай урматтуу окуучулар биздин желек көтөрүш үчүнчү тетектачы ыйлап сыстап турабы тетекте жүрөт. Мына Нуржигит агай сыртта окуду. Япония Кыргызстандын кадырын сыртка чыкпаган киши эч качан билбейт. Бирок дагы бир нерсе ойго келбеш керек. Мына мен 10 жыл сыртта жүрдүм. Египетте жүрдүм. 11 жыл кар көргөн жок. Карачы кар көрдү. Биринчи карды көргөндө 4 жыл бүтүргөндө 5-чи этажда туруп алып. Багымдат намазынан кийин чыксам, папа кар. Тим эле жашым токтобойт десең, жаман сагынып турмуш карачы. Суу десе сууңар бар, көлдүктөр мына. Ия. Суу десе маяктан түшүп атат па, мөңгү турат па. Кооз, бейиштей болгон жерде жашап атасыңар. Нарынга барып көргүлөчү. Нарында 2 тоннун ортосунда бизна. Нарын шаарында. Нарынга барсаңар, нарын дарыясы агып атат. Шартлап агып атат. Силерде өрүк десе өрүк, алма десе алма, мал десе мал. Бүт бардык нерсе турат. Силер көбүрөөк окшо, илимдүүлөрчү. Бир мезгилде союз мезгилинде союзга чейин. Союз мезгилинде илимдүүлөр көлдөн чыккан. Ошон үчүн көп-көп тынымсыз окушуңар керек. Окумайынча болбойт мына. Агайлар менен сыртта жүрдүк, бирок агай балдарда да ушундай жаштарда ушундай бир нерсе болуп калат экен да. Сыртка чыгып эле окусам кыйратам депчи. Сыртка чыкмайынча жата берет да. Андай эмес, сыртка чыккыла, окугула да. Гарварддан окубайсыңарбы, университет, Оксфорд окугула.
Бирок кайра Кыргызстанды келип туруп унутпаш керек да. Жана Расул Гамзатов деген немесинде тиги мен аска бүркүттөрү деп айтам дейт. Кавказдын тиги балдарынчы аска бүркүттөрү деп айтам. Эмне себептен? Анткени де келген куштар, өрдөк куштар өзүнүн жайын жайлап алып туруп учуп кетип калат дейт. Бирок аска бүркүттөрү дейт. Аска бүркүттөрү өзүнүн мекенин таштабайт дейт да. Анан анысы кандай? Урматтуу окуучулар, биз өз мекенибизди таштабайлы. Урматтуу ата-энелер, Алла разы болсун. Кулагыңыздарды тырмап, жиниңиздерди келтирип койсок кечирим сурайбыз. Бирок Кыргызстандын өзү үчүн балдарга инвестиция кылыш керек болуп атат. Балдарга акча салыш керек болуп атат. Балдарыбызды окуталы, билим алалы, элибизди жерибизди коргойлу. Алла разы болсун. Чоң чоң ой болсун. Мондай болсо Ибраев агайбыз. Мына ушундай устаттарыбызга Аллахым өмүр берсин. Андай береке берсин. Ушул устазыбыздын айткан сөзүнөн кийин мына ушул корунду айылына келген Нарындык эл нуранын басып өткөн бир минутанын ичинде 4000-3000 сөзгө жакын сөз окуган мыкты деген окуучулар жаштар чыксын дейли.